Пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи вассалам ар дайым үлгүнү пайгамбардан алабыз. Пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи вассалам намаз окуган мечитте, бул мечитте ар дайым бир аял келип тазалайт эле, тазалыгын карайт эле, даратканасын тазалайт эле, туалетин жуат эле. Мечиттин тегерегин тазалаган аял күндөрдөн бир күн көрүнбөй калат пайгамбардын көзүнө. Пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи вассалам сахабаларды чакырып, мечитти тазалаган аял көрүнбөй калды. Сахабалар бул аял өткөнүн айтышат. Өткөндөн кийин пайгамбарлар, сахабалардын ою боюнча, бул эми мечит тазалаган аял болсо, пайгамбарга айтыштын кереги жок го деп ойлоп, пайгамбарга айтпай эле жаназа окуп көмүп коюшкан болот. Пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи вассалам өзү келип, аял жаткан мүрзөгө келип жаназаны окуйт. Айта турган маселе, урматтуу мусулман бир тууганым, даараткана, туалеттин, жууштун эсепсиз чоңдугу, сообунун чоңдугу айтыла турган маселе, урматтуу мусулман бир тууган. Туалет жууш, даараткана жууш. Сен кухняга, ашканага күнүгө канча жолу кирсең, дааратканага дагы ошончолук көп киресиң. Демек, кухняңдан, ашканаңдан дагы көбүрөөк тазараак тура турган жер бүгүн туалет болуш керек. Даараткана болуш керек. Ар бир нерсе мисал менен ачыкка чыгат. Пайгамбардын мисалын айттым. Эми өзүм өз көзүм менен көрүп күбө болуп жүргөн окуялардан, урматтуу мусулман бир тууган. Мага таанышыраак болгон бир байке уул перзенттүү боло албай жаткан болчу. Уул перзенти жок эле, 5 кызы бар, бирок уул перзенти жок эле. Кандай кылам дамла, кандай кылам молдоке, уул перзенттүү болушум кандай кыламын дейт. Ал намаз окуйт. Намаз окуйсузбу десем, окуймун дейт. Тахажжудтан дуа кыласыз, дуа кыламын дейт. Качандан бери дуа кыламын дейт. Анда сиз даараткана, туалет жууңуз дедим. Даараткана, туалетти жууңуз, ошондо бир жыйынтык чыгат дедим. Алар дайым келип алып, чакасын көтөрүп алып келип, мечиттин дааратканасын, туалетин жууп жүрүп, тазалап жүрүп, 5 кыздан кийин улуу перзенттүү болду. Аллахтын бергени. Дааратканада иш көп, урматтуу мусулман бир тууганым. Дааратканада сооп дагы өтө көп. Сен илим алып, миңдеген илимдерди алышың мүмкүн. Дүйнө жактан дагы билимдүү болушуң мүмкүн. Дин жактан дагы илимдүү болушуң мүмкүн. Ошондуктан Аллах Таала адамдардын амалына, жүрөгүнө карайм деп айткан. Амалың негизги ролду чечет, негизги ролду ойнойт. Мен тааныгандардан Чубагажы Жалилов болсун, бул устазыбыз дагы даараткана жууган, туалет тазалаган. Туалет тазалап, туалет жууп жүргөн ал дагы. Биз сыймыктаган Абдушкур Ажы Нарматов устазыбыз дагы биз учурда бумага жок эле дейт. Ар кандай кесектер колдонулган ал учурда, кесектерди атайын мындай кылып, тегерек кылып, зыян бере турган таштарын чыгарып, тумалак кылып, атайын туалеттерди тазалап, устаздар үчүн алып кирип койот элем дейт. Даараткана, туалет жуушта сооп көп. Бул нерседе маселе көп, урматтуу мусулман бир тууган. Бирөөлөр келет, балалуу болбой жатамын. Бирөөлөр айтат, кырсыктан чыкпай жатамын. Бирөөлөр айтат, бой көтөрүп, текебир болуп кетемин дейт. Даараткана жуу, туалет жуу. Анда сабактар өтө көп, урматтуу мусулман бир тууган. Жөнөкөй эң пас мисалы бог экендигин билесиң, мындайча айтканда. Өзүңдөн кээ бир адамдар кирип, ошол өзүнөн чыккан нерседен, нажасат нерседен жиркенип, ошол жерден тезирээк чыгыштын аракетин кылат. Сен ошол жерде калып, аныкын дагы. Бирөөлөр булгап кеткен жерди тазалап жаткандыгын, бул чоң эрдик, жоокердик бул. Батырлык, урматтуу мусулман бир тууган. Жаңы даватка чакырып, бир адамдарды жаңы даватка чакырып келсең, жүрүңүз даватка чыгыңыз 3 күнгө, 4 күнгө, 5 күнгө деп биринчи мечитке алып келесиң. Ал мечиттин дааратканасына кирет дарат алыш үчүн. Мечиттин ичиге кирбейт биринчи. Эң биринчи келип, мечиттин дааратканасына кирет. Даараткана эң таза болуш керек. Алыстан келген адам, мусулман динин кабыл кыламын деген келген адам дагы эң биринчи даараткана, туалетке кирет. Мечитке прамой кирбейт. Мусулмандан эң биринчи алына турган сабак, урматтуу мусулман бир тууган, мусулман эмес үчүн
жаңы динге келе турган адам үчүн бул туалет болот экен, дараткана болот экен. Азыр коомдук жайдагы мечиттеги даратканаларга, коомдук жайдагы даратканаларга барсаң, айтып болгуса болду. Тазалыгы жок, каралбайт, бир жери иштебейт, отура албайсың кеңири, жыты ушунчалык жыттанып кеткен, суу чыкпайт, же кагаз дагы таппайсың. Айылда болсоң дагы эчиң келбейт дебе. Айылда чыган учурда кээ бир айылдагы даратканаларды көрүп таң каласың. Жөн эле материалды урап 4 жыгачты калып койгон. Катуураак шамал болсо ал учуруп дагы кетет. Крышасы жок. Айырга аялың кирет, кызың кирет. Үй куруштан мурда дагы эң биринчи дараткана курасың сен ошол үйүңдөн мурда дагы. Үй бузганда дагы урматтуу мусулмандар, үйдү бузуп бүтүп анан кийин дараткананы бузасың. Эң керектүү жер дараткана экен. Аны таза кырмаш керек. Кээ бирөөлөр кирип, ал булган жер деп түшүнүп алган. Тамекисин да ошол жерге кирип чегет, насвайын дагы кирип ошол жерге таштайт. Урматтуу мусулмандар, пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи вассалам даратканага киришти дагы бизге үйрөткөн. Кандай кирип кириш керек, отуруш керек, кандай туруш керек. Азыр Ош Бишкек жолго чыксаң, адамдар туруп алып зара кылып аткан болот. Адамдар ушунчалык маданиятсыз, адап ахлаксыз болуп кетти, жада калса кантип зара кылышты дагы билбей калды. Аларга үйрөтүш керек. Сол бут менен кирип сүйлөшпөй, какырын түкүрүнбөй, истинжаны сол кол менен аткар, дарат кагазын, бумаганы унитазга таштаба. Сууну жана кагазды ысырап кылба, бирөөнүкү экен деп, бекер экен деп, жөн эле урай өрбө, 7-8 кабат кылып. Сууну жана кагазды ысырап кылба, өзүң жиркенген нерсени башкаларга да көрсөтпө. Жалпы тазалыкты сакта. Жалпы тазалыкты сакта. Телефон менен сүйлөшпө, сигарет чекпе ал жерде. Көп отурба. Кыскасы, өзүң киргенде кандай болушун кааласаң, чыккан учурда дагы башкалар үчүн ошондой калдыр дараткананы. Ал булган жер эмес. Дагы ушул сыяктуу бир мисалдардан бир эжекебиз келип, балалуу болбой жатам дейт. Баласы жок. Кыз дагы, баласы дагы, эч ким баласы жок, перзенти жок. Кээ бирөөлөр балалуу болуп, аборт кылып, баласын даратканага таштап жатат. Мен ал эжеге айттым, дараткана жууңуз. Дараткана жууңуз. Дараткананы тазалаңыз. Пайгамбардын мисалы, пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи вассалам мечиттен даратканасын, мечиттин тегерегин тазалаган аялды жаназасын окуду. Демек, эркектер жок учурда келип, мечиттин даратканасын, тазалыгын карап койсо, аялдар дагы болот экен, буга уруксат экен. Ошентип ал эже дагы бир канча дараткананы жууп жүрдү, ошентип ал дагы уул перзенти болду. Биз көрүп жүргөн окуялардан бул. Факт түрүндөгү. Ал сахабаларды учуру эмес, азыр болуп аткан учурлар, урматтуу мусулмандар. Даратканада иш чоң экен. Даратканада маселе чоң экен. Даратканада сооп чоң экен, урматтуу мусулмандар. Бирөөсү айтат, ар дайым молдоке ушинтип дараткана жууп, эмнегедир ар дайым колун даратканага тарта берет дейт. Үмүт кылат элем дейт, ушул дараткананын сообунун эсебинен бир жакшылык келип калса экен деп. Менин жашоодо эң чоң үмүтүм ажылыкка баруу эле дейт. Ошентип ар дайым мечиттин даратканасын жууп жүрөт элем дейт. Даратканасын жууп жүрүп, күндөрдөн бир күн кирсем бир кара чемодан бирөөнүкү калып кетиптир дейт. Бул болгон окуя, урматтуу мусулмандар. Калып кетиптир дейт. Акчаны кара чемоданды алып ичин ачып карасам, толтура акча экен дейт. Бул мечиттин даратканасында болгон окуя. Ошентип акчаны алып, жөн эле башка жака билдирбей, жашырып коюп, кийинчерээк алып кетип, өзүмө жакшы жашоо куруп, акчаны алып кетсем болот эле дейт. Бирок айналлах, Кудай кайда, баары Аллах көрүп турат дедим дагы, Кудайдан коркуп, мечиттин имамыга алып келдим дейт. Мечиттин имамын көрдүм, акча турат бир канча эмес, өтө көп акча бул.
Кээ бир адамдар бул акчаны мындай жанында көрө элек бул акчаны. Жалаң долларда кыргыз сом менен 2,5 миллион сом акча табып алыптыр баягы акырына. Дараткана жуган адам 2,5 миллион акча табып алыптыр даратканадан. Элге жарыя кылып берсеңиз, бул кимдин акчасы экен? Эгеси болсо келип алып кетсин. Элге жарыя кылынды, 3-4 касым кийген башкача адамдар келип, бизде акчабыз эле, таап бергениңиздер үчүн өчү чоң рахмат деп, мен өзүм зарплатам, иштеген жеримдеги зарплатам $100, 10 миң 15 миң тегереги дейт. А булар $500 сүйүнчү бер дейт. Мен 3-4 айлыгымды бир учурда сүйүнчү кылып беришти дейт. Ушундай ыймандуу адам экенсиз, ушундай жакшы адам экенсиз. Бул негизи ушул Кыргызстанга келип жаткан жардамдын акчасы болчу дейт. Башка мамлекеттен келген арабтар жардам беребиз деп акчаны алып келишкен. Ал акчаны бул таап алган даратканадан. Аманата кыянат кылбаган адам экенсиз, биз ушул акчадан бөлөбүз, сиз Кудайым буйрса ажыга барып келесиз деп сүйүнүчтүү кабар айтылды дейт. Аллах үмүтүмдү кабыл кылыптыр, Аллахым жеткириптир деп өтө сүйүндүм, кубанып. Ошентип ал ажылга дагы барып келди ала. Ажыга дагы барып келди, урматтуу мусулмандар. Дараткана жууп жүрүп, ажыга барып келди ал. Демек эң негизгиси амал экен. Илимди ала берет экенбиз. Бирок амал кылбай жүргөн илимдүүлөр өтө көп. Дараткана жуушта эсепсиз сооптор бар. Алым болом десең дагы дараткана жуу. Кээ бир Куран жаттаган карылар бар. Өтө күчтүү Куранды жаттап алат, бирок бой көтөрүп текебир болуп кетет. Жок, андай болбойт. Ага десе Куранды тафсири менен кошуп жаттап ал. Бирок Куран сени кичпейлүүлүккө үйрөтпөй жатса, сен Куран жаттаган жоксуң. Урматтуу мусулман бир тууганым, кээде бой көтөрүштөн, текебирликтен, бардык жамандыктардан ошол дараткана сени сактап калат. Эң акыркы мисалы бул жок дегенде, эч болбоду дегенде ичиңден кандай сасык жыттар чыга турганын билесиң. Пок экендигиңди түшүнөсүң. Кудайдын алдына кандай алыс пенде экендигиңди түшүнөсүң. Албетте, урматтуу мусулман бир тууганым, даратканада иш көп. Даратканада сооп көп. Даратканада натыйжа көп.